Жаз келгенден тарта кымыз терапиясына барып, эс алуу менен бирге бээнин сүтү менен дарылангандардын саны жыл санап өсүүдө. Шаар четинен 40 чакырым алыстыкта жайгашкан Супара Чуңкур чак этно комплексинен мекендештерибизден тышкары алыскы жана жакынкы чет өлкөдөн келген конокторду да көрүүгө болот. Бээнин сүтү кайсы дартка даба жана дарылоо курсу канча күнгө созулат, Жазгүл Жекшенова билип келди. Акыркы жылдары бээнин сүтүнө болгон талап өсүп барат десек жаңылышпайбыз. Буга жаз айынын алгачкы күндөрүнөн тарта жайлоолорго же шаар четинде жайгашкан жайларга агылгандардын саны артканы далил. А мына жакта аба деген өкпөңө өзү кирип, өзү чыгып керемет. Мынаны карап мен айтам, мына кандай тамаша жер. Өлкө аймагында алгачкылардан болуп бээнин сүтү менен дарылоо мезгилин Супара Чуңкурчак этно комплекси ачты. Жайлоодогу миң түркүн дары чөптү ийскеп жеген, бээнин сүтүн ичип, ден соолукту чыңдоо менен эс алууга коңшу Казакстандын Актөбө шаарынан коноктор келген. Жаз айында саамал ичкен адамдын иммунитети бир жылга дейре бекем болот деген эс алуучулар тоо борунда салынган Супараны интернеттен издештирип табышкан. Ден соолук адамдын эч нерсеге алмашкыс байлыгы. Сөзсүз эле ооруп калганча жүрө бербей, мүмкүнчүлүк жаралган учурда ден соолукту да карап чыңдап коюш керек. Дарылануу менен эс алууну айкалыштыруу максатында интернеттен бул сыяктуу жайларды карай баштадык. Супара Чуңкурчакты көргөндө дароо эле ушул жерге барабыз деп токтолдук. Мында таза абада, тоо койнунда бээнин сүтүн жылуу кезинде ичүү үчүн бардык шарттар түзүлүптүр. Бош убакытта жөн отурбай ат минип жөө тоого чыгып сейилдеп жатабыз. Жүздөгөн чакырымды артка таштап, Кыргызстандын керемет жерлерин көрүп, эс алууга келген коноктор бээнин сүтү менен дарылоо курсу жаңы гана башталса дагы жакшы жылыштар бар экенин айтат. По интернету же мы нашли. Жубайым бул жерди интернеттен көрүп мага сунуштады. Чындыгында керемет жер экен. Таза абада сүт ичип келгенден бери тамеки да чекпей калдым. Күндө 5 маал саамал менен бээнин сүтүн кезек-кезеги менен берип жатышат. Эртең мененки 9-дан кечки 5 чейин ичебиз. Ар бир кардарга өзгөчө мамиле жасалганына абдан ыраазыбыз. Природа здесь вообще отличная. Бээнин сүтү саалар менен 10-15 мүнөт ичинде жылуулай кезинде ичүү керек. Ал эми жакшы натыйжа бериш үчүн 200 граммдан 5 маал ичүү керек. Дарылоо курсу 7 күндөн 10 күнгө чейин созулат деген Супара Чуңкурчактын кызматкери Бактылек Сыдагалиев туура ичилген сүт миң дартка даба болорун айтат. Сүт ичүү мезгилинде кычкыл, майлуу азыктар эмес, мүнөздөп тамак берилет дейт ал. Бээнин сүтү менен дарыланып жатканда биз ошол тамагын дагы контролдоп турабыз да. Майлуу тамактардан эмес, майсыз ушундай бир таза тамактардан ден соолугу тазаланып, ушул биздин жерге келип ушундай бир эмелерди тоолорубузга келип бир ден соолугун чындап кетсин деп ушундай бир максатта түзүлгөн эме мероприятиябыз да биздики ушундай. Супарага сүт ичкени келгендердин басымдуу бөлүгү жакынкы жана алыскы чет өлкөдөн келген эс алуучулар. Бул жерде сүт менен дарылоо мезгили май айынан август айына дейре созулат. Ар жыл сайын 1 майдан анан ушу аба ырайы жакшы болсо августка чейин, августтун аягына чейин ушу чөп жумшак болуп, чөп жакшы болуп аба ырайына караштуу августтун аягына чейин беребиз. Ошол бүт шарттардын баарын ушул жерде түзүлгөн. Жеке эле ушу борбор Азиядан эмес, Өзбекстан, Казакстан, Орусиядан дагы эмес, бул океандын ар жагында, Канададан, Америкадан, мына азыркы Европадан англичандар көп келишет. Ушул эмеге уже ар жыл сайын келип ушу көнүп калышканда жактырышып, ушу ден соолугун чыңдаганын билишип, ушу бээнин сүтү кандай экенин билип анан келип көнүп калган конокторубуз дагы бар. Дарыгерлер бенин сүтү уй же эшкиникине караганда ашказанга оңой сиңип, дээрлик бардык адамга жагымдуу экенин айтышат. Бенин сүтү менен кымыз жалпы адамдын иммунитетин жакшыртып, жашартуучу касиетке ээ экени айтылып келет. Жазгүл Жакшанова, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.